Бишкекте митингчилер саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиевдин отставкасын талап кылышууда. Жүздөгөн кишинин катышуусундагы нааразычылык акциясы аталган министрликтин имаратынын жанында болууда. Ал жака Бишкек травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун кызматкерлери жана алардын тарапташтары чогулган. Ошондой эле митингчилер министрден трайбалистик билдирүүлөрдөн алыс болуп, медициналык мекеменин жайына коюуну талап кылышууда. Жеринде кайгылуучулар нөөмөттө турат. Буга чейин саламаттыкты сактоо министрлиги Бишкек травматология жана ортопедия илим изилдөө борбору шаардык клиникалык тез жардам ооруканасы болуп кайра түзүлөрүн кабарлаган. Жетекчиси Сабырбек Жумабеков да иштен алынганын айткан. Жаңы ооруканага директор кылып Гүлия Кожокматованы жана башка дарыгерлерге Дамир Дүйшөновту дайындаган. Бишкекте жөө жүргүнчүнү автоунаа менен сүзүп, андан соң изин жашырып кеткен айдоочу кармалды. Бул тууралуу милициянын кайгыл кызматы кабарлады. Окуя 1-февраль күнү саат 17:30 чамасында Фучик көчөсүндө болгон. Белгисиз автокөлүктүн айдоочусу 28 жаштагы кызды сүзүп кеткен. Жабыркаган кыз ооруканага жеткирилген. Милиция Toyota Camry унаасын айдаган 19 жаштагы баланы кармаган. Аталган факты Бишкек милициясынын кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Учурда тергөө жүрүүдө. Пара талап кылуу фактысы боюнча Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин кызматкерлери кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, кечээ 4-февралда Каракол шаардык Ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери пара алып жаткан жеринен кармалышкан. Такталгандай Каракол шаардык Ички иштер башкармалыгынын тергөөчүсү, милициянын улук лейтенанты жана кылмыш иликтөө бөлүмүнүн ыкчам кызматкери милициянын капитаны сотко чейинки өндүрүштү кыскартуу үчүн акча каражатын талап кылышкан. Иш боюнча топтолгон далилдердин негизинде кылмыш жаза кодексинин 343 беренеси пара талап кылуу боюнча Каракол шаардык Ички иштер башкармалыгынын тергөөчүсү жана ыкчам кызматкери кармалып, жазык процессуалдык кодексинин 96 беренесинин негизинде Жетөөгүз районуна караштуу Түп райондук Ички иштер башкармалыгынын тергөө камак жайына киргизилишти. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Жогорку кеңештин Свердлов жана 1-май округдары боюнча кайра шайлоого 53 талапкер катталды. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясы билдирди. БШК конституциялык мыйзам боюнча талапкерлерди каттоо шайлоого чейинки 20 күн мурда токтотуларын эске салды. Башкача айтканда 7-февралда талапкерлерди каттоо аяктайт. Бүгүн 5-февралда Жогорку кеңештин ишеним жана ынтымак фракциялары Баткен облусунун Лейлек районунун Исфана шаарында көчмө жыйынын өткөрүшүүдө. Эки фракция бул чогулуштун жыйынтыгында Жогорку кеңешке токтом сунуштамай болду. Ага ылайык депутаттар аймакка инвестиция тартуу үчүн өкмөттүк кепилдикти кайра карап чыгуу, курулушу бүтпөй турган облустагы 33 социалдык объектини бүтүрүү, айланма жолдорду куруу менен Баткен Исфана шаарларына жумасына бир жолу эмес бир нече ирет учуучу рейстерди уюштуруу сунуштарын берүүнү кулдашты. Жыйында сөз сүйлөгөн президенттин Баткендеги өкүлү Абдикарим Алимбаев өткөн жылдагы куралдуу жаңжалда облус 1 миллиард 300 миллион сом зыянга учурап, тургундарга 140 жаңы үй курулганын, ишкерлерге кенемте төлөнгөнүн айтып, жакын арада дагы чек арадагы кагылышуудан жабыр тарткандарга 84 миллион сом төлөп берүү каралып жатканын билдирди. Исфана жана Баткен шаарына азыркы тапта жумасына бир жет аба каттамы бар. Баткен облусундагы айылдардын жашоочулары медициналык кароодон өтүштү. Бул тууралуу президенттин Баткен облусундагы өкүлчүлүгү кабарлады. Маалыматка ылайык, Баткен облустук үй бүлөлүк медицина борборуна караштуу мобилдик клиникасынын дарыгерлери Баткен районунун Таштомшук, Ортобоз, Көкташ айылдарында калкты медициналык кароодон өткөрүштү. Аталган айылдын 300 жакын жашоочусу гепатит В жана С, ВИЧ жана ИПП боюнча экспресс тесттен өткөрүлүп, медицина кызматкерлеринен кеп кеңеш алышты.